32-бөлүм. Ысрайыл эли Мусанын көптөн бери тоодон түшпөй жатканын көрүп, чогулуп келип, Аарунду тегеректеп, ага мындай дешти: «Бизди Мисир жеринен алып чыккан Муса деген немеге эмне болгонун билбейбиз. Ошондуктан сен бизге бизди баштап жүрө турган кудай жасап бер». Ошондо Аарун аларга: «Аялдарыңардын, уулдарыңардын жана кыздарыңардын кулактарындагы алтын сыргаларды чыгарып, мага алып келгиле», — деди. Бүт эл кулактарынан алтын сыргаларын чыгарып, Аарунга алып келишти. Аарун алардын колунан сыргаларды алып, алтындан музоо куюп, аны кескич менен иштеп чыкты. Ошондо алар: «Мына сенин кудайың, Ысрайыл, сени Мисир жеринен алып чыккан кудайың ушул», — дешти. Аарун муну көрүп, алтындан куюлган музоонун алдына курмандык чалынуучу жай жасап, «Эртең Теңирге арналган майрам болот», — деп жарыялады. Алар эртеси эртең менен эрте туруп, бүтүндөй өртөлчү курмандык менен тынчтык курмандыгын чалышты. Анан эл ичип жеген отурду, көңүл ачкан отурду. Ошондо Теңир Мусага мындай деди: «Тезирээк тоодон түш, анткени Мисир жеринен алып чыккан элиң бузулду. Алар тез эле мен осуят кылган жолдон чыгып кетишти. Өздөрүнө алтындан музоо куюп алып, ага сыйынып, курмандык чалып: „Ысрайыл эли, силерди Мисир жеринен алып чыккан кудайыңар мына ушул“ деп жатышат». Анан Теңир Мусага: «Мен бул элди көрүп турам, бул эл тоң моюн эл. Ошондуктан мени өз жайыма кой, алар менин каарыма калышсын. Аларды жок кылып, сенден көп сандаган эл чыгарам», — деди. Бирок Муса өз Кудай Теңирине мындай деп жалына баштады: «О Теңирим, Мисир жеринен кудуреттүү күчүң, кубаттуу колуң менен өзүң алып чыккан өз элиңдин үстүнө каарың от болуп жаабаса экен. Мисирликтер: „Кудай аларды өлтүрүү үчүн тоого алып кеткен тура, аларды жер үстүнөн жок кылгысы келген тура“ деп айтышпасын. Оттой жалындаган каарыңды жолото көрбө, Теңир, өз элиңди өлтүргөндөн кайра тарта көр. Өз кулдарың Ыбрайымга, Ысхакка жана Ысрайылга өз ысымың менен берген антыңды эстей көр. Сен аларга: „Силердин тукумуңарды көктөгү жылдыздардай көбөйтөм. Өзүм убада кылган жерди силердин укум тукумуңарга берем, алар аны түбөлүккө ээлешет“ деп айтпадың беле?» Ошондо Теңир өз элине төгө турган каарын кайт кылды. Муса бурулуп, тоодон түшүп келди. Анын колунда эки бетинде тең мыйзам жазылган эки таш лоок бар эле. Бул таш лоокторду Кудай өзү жасаган эле. Таш лоокторго жазылган жазууларды Кудай өзү жазган эле. Жашыя чуулдаган элдин үнүн угуп, Мусага: «Угушума караганда, станда согуш болуп жаткан окшойт», — деди. Муса болсо: «Бул жеңгендердин кыйкырыгы да эмес, жеңилгендердин боздогону да эмес, мен ырдагандардын үнүн угуп жатам», — деди. Муса станга жакындаганда, музоону жана бийлеп жаткандарды көрүп, каары кайнап, колундагы таш лоокторду ыргытып жиберди. Таш лоокторду ал тоонун этегинде талкалады. Анан Муса алар жасаган музоону алып, отко өрттөп, гүлдөй кылып майдалап, сууга чачып жиберди да, ал суудан Ысрайыл уулдарына ичирди. Анан Муса Аронго: «Бул элди ушундай чоң күнөөгө батыргыдай бул эл сага эмне кылды?» — деди. Арун мындай деп жооп берди: «Мырзамдын ачуусу келбесе экен. Бул элдин моюн сунбас эл экенин өзүң билесиң. Булар мага: „Бизди Мисир жеринен алып чыккан Муса деген немеге эмне болгонун билбейбиз. Ошондуктан сен бизге бизди баштап жүрө турган кудай жасап бер“ дешти. Ошондо мен аларга: „Кимдин алтыны бар болсо, чыгарып бергиле“ дедим. Алар чыгарып беришти. Мен аны отко салсам, ушул алтын музоо чыкты». Муса бул элдин баш бербес эл экенин, Арундун алардын бузулушуна, душмандарына шылдың болушуна жол бергенин көрдү. Муса стандын дарбазасынын жанына туруп: «Ким Теңирди ээрчигиси келсе, мага келсин», — деди. Ошондо анын алдына Лебинин бүт уулдары чогулушту. Муса аларга мындай деди: «Ысрайылдын Кудай Теңири мындай дейт: ар бириңер кылычыңарды белиңерге байлап алып, станды аралап, чатырдан чатырга өтүп, бир туугандарыңарды, досторуңарды, жакындарыңарды өлтүргүлө». Леби уулдары Мусанын айткандай кылышты. Ошол күнү элдин ичинен 3000ге жакын адам кырылды. Ошондо Муса Леби уулдарына: «Бүгүн силер өз бир туугандарыңарга, өз уулдарыңарга кол көтөрдүңөр. Бүгүн Теңир силерге батасын бериш үчүн өзүңөрдү ыйыктагыла», — деди. Эртеси күнү Муса элге кайрылып: «Силер өтө чоң күнөө кылдыңар. Ошондуктан мен тоого чыгып, Теңирге барам. Балким, силердин күнөөңөр үчүн кечирим алып келермин», — деди. Муса Теңирге кайра барып мындай деди: «Бул эл өзүнө алтын кудай жасап, өтө чоң күнөө кылды. Булардын күнөөсүн кечир. Эгерде кечирбей турган болсоң, анда мени да өзүң жазган китебиңден чийип сал». Ошондо Теңир Мусага мындай деди: «Менин алдымда ким күнөө кылса, ошону өзүмдүн китебимден чийип салам. Эми бара бер, бул элди мен айткан жерге алып жөнө. Менин периштем сенин алдыңда барат. Күнөө үчүн жазалай турган күнүм келгенде, мен аларды жазалайм». Ошентип Теңир элди Арунга алтын музоо жасаткан үчүн кыргынга учуратты. 11-бөлүм. Эже сиңди Мариям менен Марта жашаган Бетания деген айылда Лазар деген бир адам ооруп жатты. Ыйсаны жыпар жыттуу май менен майлаган, анын бутун чачы менен арчыган ушул Мариям болчу. Ооруп жаткан Лазар анын бир тууганы эле. Теңир, жакшы көргөн адамың ооруп жатат, деп эже-сиңди Ыйсага айттырып жиберишти. Ыйса муну укканда: «Ал бул оорудан өлбөйт, бул Кудайдын даңкталышы үчүн жол берилген оору, бул аркылуу Кудай Уулу даңкталат», – деди. Ыйса Мартаны, анын сиңдисин жана Лазарды жакшы көрчү. Ал Лазардын ооруп жатканын укса да, жүргөн жеринде дагы 2 күн болду. Андан кийин шакирттерине мындай деди: «Жүргүлө, Жүйүт аймагына кайра баралы». Шакирттери ага: «Устат, жүйүттөр жакында эле сени таш бараңга алып өлтүргөнү жатышпады беле, анан кайра ошол жака барганы жатасыңбы?» – дешти. Ыйса аларга: «Бир күндө 12 саат жарык болот эмеспи? Күндүз жүргөн адам мүдүрүлбөйт, анткени ал бул дүйнөнүн жарыгын көрүп турат. Ал эми түн ичинде жүргөн адам мүдүрүлөт, анткени анын ичинде жарык жок», – деп жооп берди. Ыйса бул сөздөрдү айткандан кийин аларга: «Досубуз Лазар уктап калды, бирок мен барып аны ойготом», – деди. Шакирттери ага: «Теңир, уктап жатса, анда айыгат», – дешти. Ыйса Лазардын өлүп калганы жөнүндө айткан эле, шакирттери болсо анын жөн эле уктап жатканы жөнүндө айтып жатат деп ойлошту. Ошондо Ыйса ачык эле мындай деди: «Лазар өлүп калды. Силер үчүн кубанып жатам. Силердин ишенип калышыңар үчүн менин ал жакта болбогонум жакшы болду. Жүргүлө, ага баралы». Ошондо Эгиз деген ысымы бар Томас башка шакирттерге: «Жүргүлө, биз да аны менен бирге өлөлү», – деди. Ыйса келгенде, Лазардын көргө коюлганына 4 күн болгонун укту. Битания менен Иерусалимдин ортосундагы аралык болжол менен 15 стадий болгондуктан, көптөгөн жүйүттөр Марта менен Мариямга көңүл айтууга келишкен эле. Марта Ыйсанын келе жатканын укканда, алдынан тосуп чыкты, Мариям болсо үйдө калды. Марта Ыйсага: «Теңир, сен бул жерде болгондо, бир тууганым өлмөк эмес. Бирок мен азыр да билем, сен Кудайдан эмне сурасаң да, Кудай сага берет», – деди. Ыйса ага: «Бир тууганың тирилет», – деди. Марта ага: «Акыркы күнү, өлгөндөр тириле турган күнү тирилерин билем», – деди. Ыйса ага мындай деди: «Мен тирилүүмүн жана өмүрмүн. Мага ишенген адам өлсө да тирилет. Мага ишенип жашаган адам өлбөйт. Ушуга ишенесиңби?» Марта ага: «Ооба, Теңир, дүйнөгө келе турган Кудай Уулу Машаяк сен экендигиңе ишенем», – деди. Муну айткандан кийин ал үйүнө барды да, сиңдиси Мариямды тымызын чакырып алып: «Устат бул жерде, ал сени чакырып жатат», – деди. Муну угаары менен Мариям шашылыш тура калып, Ыйсага жөнөдү. Ыйса айылга кире элек болчу, ал Марта менен жолуккан жерде эле. Мариямга көңүл айтканы келгендер анын үйдөн шашылыш чыгып кеткенин көрүшкөндө, бир тууганын жоктоп ыйлаш үчүн мүрзөгө кетти го деп ойлоп, артынан кошо жөнөштү. Мариям болсо Ыйса турган жерге келди да, аны көргөндө бутуна жыгылып: «Теңир, сен бул жерде болгондо, бир тууганым өлмөк эмес», – деди. Мариямдын жана аны менен келген жүйүттөрдүн ыйлаганын көргөн Ыйсанын каңырыгы түтөп, жүрөгү сыздады. «Аны кайсы жерге койдуңар?» – деп сурады Ыйса. «Теңир, келип өзүң көр», – деп жооп беришти алар. Ыйса көзүнө жаш алды. Ошондо жүйүттөр: «Карагылачы, Лазарды ал кандай жакшы көрчү», – дешти. Кээ бирөөлөр болсо: «Бул сокурдун көзүн ачпады беле, анан ушуну өлүмдөн алып кала алган жокпу?» – дешти. Ыйса ичинен кайгырып, мүрзөгө басып келди. Ал оозу таш менен жабылган мүрзөлүк үңкүр эле. «Ташты алып салгыла», – деди Ыйса. Ошондо өлгөн Лазардын бир тууганы Марта ага: «Теңир, жыттанып кетти го, коюлганына 4 күн болуп калбадыбы?» – деди. Ошондо Ыйса ага: «Мен сага эгерде ишенсең, Кудайдын даңкын көрөсүң деп айткан жок белем?» – деди. Үңкүрдүн оозунан ташты алып салышкандан кийин Ыйса асманды карап мындай деди: «Ата, мени уккандыгың үчүн сага ыраазымын. Мени дайыма угарыңды билем, бирок муну мени сен жибергениңе ушул жерде турган эл ишенсин деп айтып жатам». Муну айткандан кийин ал бийик үн менен: «Лазар, чык!» – деди. Ошондо колу буту кишенделген Лазар мүрзөдөн чыгып келди. Анын бети башы да оролуу эле. Ыйса аларга: «Анын кепинин чечкиле, бассын», – деди. Мариямга келген жүйүттөрдүн көпчүлүгү Ыйсанын кылган ишин көрүшкөндө, ага ишенип калышты. Ал эми кээ бирөөлөрү фарисейлерге барып, Ыйсанын эмне кылганын айтып беришти. Ошондо башкы ыйык кызмат кылуучулар менен фарисейлер Жогорку Кеңешти чакырып мындай дешти: «Эмне кылсак? Бул адам көптөгөн кереметтерди көрсөтүп жатат. Эгерде аны ушул бойдон тим койсок, баары ага ишенип калат, анан римдиктер келип, жерибизди да, элибизди да басып алышат». Алардын бири, ошол жылга башкы ыйык кызмат кылуучу болуп шайланган Каяпа мындай деди: «Силер эч нерсени билбейсиңер. Бүт эл жок болгондон көрө эл үчүн бир адамдын өлгөнү силер үчүн жакшы болорун түшүнбөйсүңөр». Муну ал оюнан чыгарып айткан жок, ошол жылы башкы ыйык кызмат кылуучу болгондуктан, Ыйсанын эл үчүн өлөрүн алдын ала айтты. Ар бир улут үчүн гана эмес, Кудайдын чачырап кеткен балдарын чогултуу үчүн да өлүшү керек болчу. Ошол күнү алар Ыйсаны өлтүрүү жөнүндө чечим чыгарышты. Ошондон кийин Ыйса жүйүттөрдүн арасында ачык жүрбөй калды. Ал чөлгө жакын жердеги Эпрайым деген шаарга кетти, ал жерде шакирттери менен болду. Жүйүттөрдүн Пасах майрамы жакындап калгандыктан, өлкөнүн туш тарабынан көптөгөн адамдар майрам алдында тазалануу үчүн Иерусалимге келишти. Алар Ыйсаны издешти. Ибадатканада туруп алышып: «Кандай деп ойлойсуңар, ал майрамга кирет болду бекен?» – деп өз ара сүйлөшүп жатышты. Башкы ыйык кызмат кылуучулар менен фарисейлер болсо Ыйсаны кармаш үчүн Ыйсанын кайда экенин ким билсе, кабарлап койсун деген буйрук беришти. 8-бөлүм. Акылмандык чакырып жаткан жокпу? Акыл үнүн бийик чыгарып жаткан жокпу? Ал бийик жерлерге, жолдорго, жол тоомдоруна туруп алып чакырып жатат. Ал шаардын дарбазасынын жанына, шаардын кире беришинде туруп алып чакырып жатат: «Адамдар, мен силерге чакырык салып жатам, менин үнүм адам баласына. Эси жоктор, эстүү болгула, акылы жоктор, акылдуу болгула. Уккула, анткени мен маанилүү сөз айтам, менин оозумдан чыккан сөз чындык. Анткени менин тилим чындыкты сүйлөйт, жаман сөздөрдү сүйлөгөндөн оозум жийиркенет. Менин оозумдан чыккан сөздүн баардыгы адилет, анда жалган да, анткорлук да жок. Булардын баардыгы акылдуулар үчүн айкын, билимге ээ болгондор үчүн адилет. Күмүштү эмес, менин окутуумду кабыл алгыла, тандамал алтындан билим артык. Анткени акылмандык берметтен артык, ага адам каалаган нерселердин эч бири тең келбейт. Мен, акылмандык, акыл менен чогуу жашайм, туура билимди издейм. Теңирден коркуу, жамандыкты жек көрүү, текебердикти, менменсингендикти, кыянат жолду, жалган оозду мен жек көрөм. Менде кеңеш менен чындык бар, мен акылмын, менде күч бар. Падышалар менин жардамым менен бийлик кылышат, өкүмдарлар менин жардамым менен чындыктын негизинде мыйзам чыгарышат. Башчылар да, төрөлөр да, жер жүзүндөгү башкаруучулар да менин жардамым менен башкарышат. Мени сүйгөндөрдү мен да сүйөм, мени издегендер мени табышат. Байлык да, даңк да, жок болбой турган казына да, чындык да менде. Менин жемишим алтындан, эң таза алтындан артык, тандамал күмүшкө караганда менден пайда көп. Мен чындыктын жолу менен, адилеттиктин жолу менен жүрөм. Мени сүйгөндөрдү чыныгы байлыкка жеткирем, алардын казыналарын толтурам. Теңир мени өзүнүн жолуна башталышында эле, баардыгын жарата электен мурун эле, эзелки убакта эле жараткан. Мен кылымдар мурун эле, башында эле, жер жаратыла электен мурун эле майлангам. Мен түпсүз туңгуюктар жарала электе эле, суусу мол булактар жарала электе эле төрөлгөм. Мен тоолор орнотула электе эле, адырлар жаратыла электе эле төрөлгөм. Теңир жерди да, талааларды да ааламдын алгачкы чаңчаларында жарата электе эле төрөлгөм. Теңир асманды даярдай баштаганда, мен ошол жерде болчумун. Ал түпсүз туңгуюктардын үстүнөн тегерете сызык жүргүзүп жатканда, асманга булуттарды орнотуп жатканда, түпсүз туңгуюк булактарын бекемдеп жатканда, суулар чегинен ашып кетпесин деп деңизге мыйзам берип жатканда, жердин негизин орнотуп жатканда, мен анын жанында сүрөтчү болчумун. Ар күнү анын кубанычы болчумун, анын алдында ар дайым кубанып турчумун, анын жараткан жер шаарында кубанып турчумун. Менин кубанычым адам баласы менен бирге болгон. Мени уккула, менин жолумду сактагандар бактылуу. Акыл насааттарды угуп, акылдуу болгула, четке какпагыла. Ар күнү менин дарбазамдын жанында сергек болуп, эшигимдин алдында сакчылыкта туруп, мени уккан адам бактылуу. Анткени мени тапкан адам өмүрдү тапты, ал Теңирден ырайым табат. Ал эми мага каршы күнөө кылган адам өз жанына зыян келтирет. Мени жек көргөндөрдүн баардыгы өлүмдү жакшы көрүшөт. Ыйык элчи Павылдын Эфестиктерге жазган каты, 1-бөлүм. Кудайдын каалоосу менен Машаяк Ыйсанын элчиси болгон Павылдан Эфестеги ыйыктарга, Машаяк Ыйсага ишенгендерге салам. Кудай Атабыз жана Теңирибиз Ыйса Машаяк силерге ырайымын төгүп, тынчтыгын бере берсин. Бизге Машаяк аркылуу асмандагы ар кандай рухий баталарды берген Теңирибиз Ыйса Машаяктын Кудайы жана Атасы макталсын. Биз Кудайдын алдында сүйүүдө ыйык жана кемчиликсиз болушубуз үчүн ал бизди дүйнө жарала электен мурун Машаяк аркылуу тандап алып, өз каалоосу жана жакшы тилеги боюнча Ыйса Машаяк аркылуу өзүнө бала кылып алууну алдын ала белгилеп койгон. Кудай өз ырайымынын даңкы чыгышы үчүн сүйүктүү уулу аркылуу бизге мол ырайымын көрсөттү. Кудайдын мол ырайымынын негизинде уулунун каны аркылуу кун төлөнүп, күнөөлөрүбүз кечирилди. Кудай бизге бул мол ырайымды өзүнүн даанышмандыгы жана акылмандыгы менен көрсөттү. Кудай бизге Машаяк аркылуу алдын ала белгилеп койгон өзүнүн жакшы тилеги боюнча өз каалоосунун жашыруун сырын ачып берди. Ал өз убагы келгенде асмандагы менен жердегинин баардыгын Машаяктын башчылыгы астында бириктирет. Машаякка башынан үмүт кылып жүргөн биз аркылуу анын даңкы чыгышы үчүн баардыгын өз каалоосунун чечими боюнча, жасоочунун алдын ала аныктап койгону боюнча Машаяк аркылуу биз да мурасчылар болуп калдык. Чындык сөзүн, куткарылууңар жөнүндөгү жакшы кабарды угуп,. Машаякка ишенгениңерде, силер да ал аркылуу убадаланган Ыйык Рух менен мөөрүлөнгөнсүңөр. Анын даңкы макталыш үчүн, анын энчисине алынгандар куткарылышы үчүн Ыйык Рух биз ээ боло турган мурастын аманаты. Ошондуктан мен да силердин Теңир Ыйсага болгон ишенимиңер жана баардык ыйыктарга болгон сүйүүңөр жөнүндө уккандан бери, сыйынган сайын силерди эстеп, силер үчүн дайыма Кудайга ыраазычылык билдирип жатам. Теңирибиз, Машаяктын Кудайы, даңктуу Ата аны таанып билишиңер үчүн силерге акылмандык берүүчү жана түшүндүрүүчү Рухун берсин деп, ал чакырып алганда ээ болгон үмүтүңөр эмне экендигин жана анын ыйыктарга бере турган даңктуу мурасынын молдугу кандай экендигин, ошондой эле анын бийлиги бар күчүнүн таасири астында ишенген биздин ичибизде аракеттенип жаткан анын кудурети канчалык ченемсиз экендигин таанып билишиңер үчүн жүрөгүңөрдүн көздөрүн ачсын деп сыйынып жатам. Кудай Машаякты өлгөндөрдүн арасынан тирилтип, асманда өзүнүн оң жагына отургузганда, ошол эле күч Машаяктын ичинде аракеттенген, аны баардык башчылыктан, бийликтен, күчтөн жана үстөмдүктөн, ошондой эле азыркы мезгилде гана эмес, келечекте да атала турган баардык ысымдардан жогору койгон. Баардыгын анын бут алдына багындырган жана аны баардыгынын үстүнөн жыйындын башчысы кылып койгон. Жыйын — анын денеси, баардыгын баардык жагынан толтуруучунун толуктугу.